Эми азыр биз кыргыздын каттама курамын үйрөнөбүз. Ал үчүн биз бул кездемени алып, 2 сантиметрден кылып белгилеп алып, мындай түрдөгү кездемелерди кыркып алабыз. Мугалимдер майрамы. Мен өз колум менен жасаган белегимди өзүмдүн сүйүктүү мугалимиме тапшырганым баратам. Кружоктон ушуну үйрөндүңбү? Ооба, ушуну үйрөндүм. Эжеке, мугалимдер күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Өз колум менен кураган курагымды чоң энеме берем. Рахмат, балам. Чебер кыздарым да бар. Кружоктон өз колум менен жасап келдим. Бар ошол жерде. Сонунбу? Азамат. Ушуларды үйрөнүп алдың да. Кружокко катышып атасың. Эле билимден билип өтөт гүлдөрү. Азаматсың. Илгертен айткан биздин чоң энелерибиз: өнөрлүү дейт деп. Өнөрдүн түрлөрү көп. Сен бул уусчулукту тандап алыптырсың. Биринчиден, өзүңө керек, экинчиден, сатсаң акча болот, артыңа мурас кылып калтырсаң эстелик болот. Чоң рахмат. Дайым жакшы оку, анан өнөр деп эле тиге бербестен сабакты да окуш керек. Телефон кармап оюндарга киргенден көрө бул улуттук эме даңазалоо. Бактылуу, анан.